Бүгүн вообще чогулта албайт экенмин да. Бүгүн түнү менен, эжеке, билбейм, ал өзүңөрдүн проблемаңар. Бүгүн түнү менен мага чыгарып бересиңер. Жок болсо, түн ичинде айт, ошону чыгарып салам мен. Как раз 28-и түнү болуп калат экен. 60-ты мен азыр бүгүн түнү менен табышым керекпи? 20 таптым деп атпаймынбы, 20 таптым. Ошо 20-ны азыр алып келип бересизби же МБанк аркылуу которуп коесузбу? Мен өчүрүп турам деп атам, удалять этип турам пока видеону. Башталат азыр, мынакей, азыр изилдөө эле башталат да. Муну азыр чумосун чыгарат, еще хуже болот да. Наркы үчөөнүкү да еще хуже болот. УВДга чейин чыгып кетиптир уже. Жанараак кетсеңер болмок, удалить этип. Проверка келсечи? Билбейм деп койсуңар. Удалить Азыр этиш. Удалять этип койсом, алар эчтеке кыла албайт. Например, патрульга келдик деп койсо. Могул 20 миңди Алина деген тиктокершага салганы. Блогер кыз видеого тартып алып, азыр менден 60 000 акча сурап жатат. 20 000 таптым десем, ошол 20 миңди азыр салыңыз, калган 40 миңди эртең алып келесиз, алып келбесеңиз, мен видеоңузду таратам деп атат. Ал видеодо жумушка зыян келе турган немелер бар. Мына, азыр мына 20 000 сом колумда турат. Азыр ушул акчаны ушунун МБанкына которушум керек. 16 500. Мына, жанакы айткан акчаларды мына которуп атам. Мынакей, мен 20 миңди Алинанын атына котордум. Мынакей, Алина Д деп турат. Мынакей, чегине 20 000 салдым ошо Алинанын атына. Муктаж болуп атам ушуну салганга.